Ар бир адам өзүнүн келечегин пенсия аркылуу камсыздай алат. Себеби учурда пенсияны мамлекеттик топтолмо фонддордон болобу же жекеменчик фонддон алууну каалайбы, ар бир жаран өзү чечет. Буга ылайык өлкө аймагында Кыргызстан пенсиялык топтолмо фонду жарандардын социалдык жашоосун жакшыртуу максатында 25 жылдан бери пенсиялык камсыздандыруу иштерин жүргүзүп келет. Фонд кийинки муун деги эле бардык жаран татыктуу жакшы пенсия алыш үчүн түзүлгөн. Азыркы учурда аталган фонд чет жерде иштеп жүргөн жарандарга дагы пенсия топтоо үчүн мүмкүнчүлүктөрдү түзүүдө. Кененирээк Айза Камчыбекова баяндайт. Алтынай Муралиева бул Кыргызстан пенсиялык топтолмо фондунун кызматкери. Ал 2007 жылы жолдошу менен кеңешип, эки баласын аталган фондко каттап, алар үчүн ай сайын акча салып турушкан. Убакыттын өтүшү менен балдары чоңоюп, окуусу баскан турган үчүн учурда пенсия алып жатышат. Уакытты да жөн өткөрбөй, уакытта жөнөтпөш керек деп ойлойм мен, потому что уакыт, орусча айтканда время деньги дегендей да, поэтому ошо уакытты колдонуп биз да жаш кезекте иштеп таап, ошо балдарыбыздын келечегин 10 жыл, 15 жыл эртерээк ошо ойлонуп коелу деп ачып койгонбуз да. Балдарыбыз алат, азыркы балдар уже студент, на данный момент студенттер окушат, контрагын ошол жерден төлөйбүз. Бир жакшы жери фонддун эмеси, ал ошо балдар үчүн аябай жакшы нерсе каралганда, бул студент болсо бир жылдык ушу контраг акчасын, бир жылдык пенсиясын ошо фонд өткөрүп берет да. Өлкө аймагындагы жалгыз коммерциялык эмес Кыргызстан пенсиялык топтолмо фонду кардарларга ыңгайлуулук түзүү ишин аткарып келүүдө. Аталган пенсиялык топтолмо фонду жарандардын социалдык жашоосун жакшыртуу максатында 25 жылдан бери пенсиялык камсыздандыруу иштерин жүргүзүп келет. Ал эми 2016 жылдан бери каалаган жаран ыктыярдуу түрдө аталган фонд менен келишим түзүп пенсия алышууда. Эми азыркы кезде Кыргызстанда мына биз топтолмо пенсиялык фонду Кыргызстан мына 25 жылдан бери иштеп келе жатабыз. Быйыл 25 жыл болот биздин түзүлгөнүбүзгө. Азыркы кезде биз 16 жылга чейин ошол ыктыярдуу түрдө ар ким жаран өзү биз менен келишим түзүп, анан бизге салым кошуп, ошол боюнча пенсия алып келатканда, мына бүгүнкү кезде биздин пенсия алуучулардын саны 2,5 миңден ашык киши пенсия алып атат. Өлчөмдөрү болсо 5000 сомдон 30000 сомго чейин азыркы кезде пенсия алып атат. 2016 жылдын 1 январынан тарта Кыргызстандын пенсиялык системасында 3 компоненттүү пенсиялык камсыздандыруу иш алып барып келет. Алар мамлекеттик милдеттүү тилектештик пенсия, милдеттүү топтолмо мамлекеттик пенсия жана жеке ыктыярдуу топтолгон пенсия. Учурда өлкө аймагында 1,5 миллиондон ашык киши эч жерде камсыздандырылган эмес. Алардын көпчүлүк бөлүгү Россияда иштеп жүргөн жарандар. Мына ошолордун чет мамлекетте иштеп жүргөн жарандардын келечегин ойлош керек дейт фонд өкүлдөрү. Бүгүнкү күндө аталган топтолмо пенсиялык фонддо атайын мигранттар үчүн да топтолмо пенсия каралган. Алар чет мамлекетте жүрүп дагы бул жактан пенсия топтосо болот. Мисалыга ошол мигрант чыгып кетип атканда биз менен келишим түзүп 25 жылга келишим түзүп дейли, айына 1000 сом деп коюп, ал ар ай сайын ата энесине, балдарына бир 10000 сом жок дегенде жөнөтүп атат да. Ошо 10000 сомдон 1000 сом бизге которуп турсун, 25 жылдан кийин бул жарандын жок эле дегенде биздин баягы гарантия берген 13,5 миңден кем эмес пенсия алат. Пенсия бул карылыкта алуучу киреше деп гана билип келсек, аталган пенсиондук фонд мындай ойдо четке кагат. Алардын айтуусунда күч кубатка толуп, иш кылууга жарамдуу адамдардын бардыгы келечек муун үчүн кошумча пенсия менен камсызданса болот. Белгилей кетсек, фонд 2010 жылдын 1 январынан баштап милдеттүү мамлекеттик камсыздандыруу пенсиясын киргизген. Бул топтомо пенсияга 1000 сомдон өйдө 3, 7, 10, 15 жылга салууга болот. Мамлекеттик эмес деген гана күмөн жаралбаса, чет элде мындай жеке топтомо фонд менен пайдаланган адамдар арбын. Болгону ишеним жана ар бир жаран өзүнүн келечегине кам көрүүсү керек. Айзагам Чибекова, Бактыбек Мамацаев, Пирамида.